Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Жакшысызбы? Дем салдырганы келип жүрдүңүз? Ооба. Канча күн келдиңиз? 9 күн келдим. Дем салдырганга эмне түрткү берди, эмне үчүн келдиңиз? Дем салганга чейин бир жылдан бери жакшы уктай албай аттым. Түндөсү уктай албай, аз гана уктап, уктасам уктагандай, эс алгандай болбой, анан денелерим алсырап, мындай күч кубат кетип, кыйналып жүрдүм. Анан түштөрүм дагы жаман түштөргө кирип, ушундай көйгөйлөр болду. Кыйналдыңыз а? Дем салдырып атканда кандай болуп аттыңыз? Дем салдырып атканда биринчи, экинчи күнүндө аябай кыйналдым. Андан кийин уже жакшы болуп баштадым, өзүмө сезилди. Азыр акыбалыңыз жакшыбы? Азыр абалым, Кудайга шүгүр, жакшы. Жакшы. Тузду көмдүңүзбү? Тузду көмдүм. Демде кыйналган жоксузбу? Демде кыйналган жокмун. Машалла. Намаз окуп атасызбы? Намаз окуп атам. Бекем болуңуз, Алла шыпа берсин, оорубаңыз, жакшы болуп кетиңиз мындан ары, Кудай буюрса. Рахмат сизге да, Алла ыраазы болсун.